Калхандын доорунда өткөн Калыгул деген ойчул, акылман акындын көптөгөн ырлары азыркыга чейин жашап жүрөт. Ошондой ырларынын бири «Санат насыят» деп аталат. Бул ыр эми эл арасында макал, лакап катары колдонулуп калган. Азыр мен ошол ырды Алымкул Үсөнбаевдин обону менен аткарып берейин. Кызаргандын баарысы аманат боло турбайбы, кылган иштин баарысы адат боло турбайбы, ырдагандын баарысы санат боло турбайбы. Атууну коюп жөн айтам, арбак конгон дөөн айтам, катар катар лөктү айтам, калп айтпаган көптү айтам. Көкүрөк чечен болбосо, көзү менен ким көрөт? Жан кыйналат дебесең, жардылыктан ким өлөт? Карысы болбой кут болбойт, капсалаң болбой жут болбойт, кар өзгөй болбой доо болбойт, шагылы болбой зоо болбойт, шайыры болбой эл болбойт, пейили жакшы кем болбойт. Чаң созулат тамандан, жакшылык келбейт жамандан. Булбулдун мукам үнү бар, тайлактын таза жүнү бар, коргондуу жердин нору бар, экинин бири бойго болбогон эр жигиттин сору бар. Аскар, аскар, аскар тоң аягы барып чап болот. Атадан алтоо болсоң да, сыйлашпасаң жат болот. Теректин түбү түт болот, жаман адам кырт болот. Каарынан алганда ак жайдын күнү жут болот. Ак бөкөн келип жыгылат, алдын казык орлосо, ак шуңкар келип чалынат, саячың астын торолосо, ири жыгач түз болот, теске салып оңдосо, душманына кор болот, өз тууганын кордосо. Дүйнөдө не карып, сатылбаган бөз карып, айтылбаган сөз карып, замандашы болбосо, карыя болот тез карып, кадырын жеңе билбесе, бойго жеткен кыз карып, эл жакалай конбосо, бетегелүү бел карып, каз өрдөгү болбосо, айдын чалкар көл карып, улук адил болбосо, убара болот эл карып. Жалтаңдын башы зоо болот, жаман менен дос болсоң, акыры бир күн доо болот, жакшы менен дос болсоң, өлгүчөктү кушташат, жаман менен дос болсоң, баягымды бергин деп 2 айдан кийин мушташат. Келсе дөөлөт башыңдан, келмеги кыйын мал кайтып келе деп келсе бересиң, кейите жанды саргайтып, чырпыгың сынса талыңдан, чынар болбой тал кайтып, чындап ажал келген соң, чыккан жан келбей тал кайтып, өткөн өмүр качкан куш, конуңа конбой тал кайтып. Катынды мени чырмаса, каяшаң айтат эрине, жардыны мени чырмаса, ачтыгы чыкпайт жерине, жакшыны мени чырмаса, жакыны менен кас болот, баланы мени чырмаса, сары кар түшүп тас болот, келинди мени чырмаса, кайненеси кас болот, атты мени чырмаса, аягынан басынат, төөнү мени чырмаса, котур болуп кашынат, кырчын айтат талмын деп, кемер айтат жармын деп, чымчык айтат кушмун деп, чырпык айтат салмын деп, жекендүү көлдүн балгамыш, жылкы салса от жанат, уулу жаман болгон соң, дөбөдөй болгон атасын төп үстүнөн ит кабат. Булбул үнүн эшитпей, буралып гүл ачылбайт, муңдун үнүн жазылбайт, күкү күнүн эшитпей, күн жайланып ачылбайт, күйүткү болгон адамдын күндөн күнү басылбайт, боло турган азамат болуп кылыш байланып, жого тийсе сүрүү бар, тамды тешер урунун сабы кыска чоту бар, боло турган жигиттин жүрөгүндө оту бар, аргымак мойнун ок кесет, азамат мойнун жок кесет, аргымактын азганы, аркы терики басканы, азаматты аз азганы, айылга жөө басканы, аргымакта жал жок деп жолго таштап кетпеңер, азаматта мал жок деп жолго таштап кетпеңер, өзөндү сууга тал бүтөт, өлбөгөн кулга мал бүтөт, мал бүткөнчөң иш кетет, агаң ини дос кетет, куурай чыкпас куу такыр, куурай чыгып бергенде кулун чуркап өтө албайт, мал бүтпөгөн куу жакыр, мал жыйылып бүткөндө айдап журтка жете албайт, жаман атты буйга мин, түнөп калган уйга мин, чана чалып сууга мин, ишенимдүү жакшатты көтөрүлгөн тууга мин, кулак тунган чууга мин, атың качак болгон соң, аштан тойдон калган соң, күлүктүгү не пайда, алганың жаман болгон соң, аркырап эттен алган соң, сулуулугу не пайда? Этекти кессең, тон болбойт, эзелки душман эл болбойт. Желкени кессең, тон болбойт, жектешкен адам эр болбойт. Жээн тагаң эл болбойт, жеке тамчы сел болбойт. Жалгыз өсө чуу чыкпайт, жар куласа суу чыкпайт. Ак жамгыл тоонун этегин Адыс мерген кийик дейт. Алганы жакшы жолукса, азамат көөнү бийик дейт. Ак кулаң аттар кимде жок, жүгүрбөсө тайча жок. Ага тууган кимде жок, сыйлашпаса жатча жок. Бедери жок торкодон бек токуган бөз жакшы. Бедери жок туугандан бек сыйлашкан жат жакшы. Алтын бер атка бап, атка тынчы жок болсо, алтынын алып отко жак. Акылдуу тууган болбосо, акырын сүйлөп жатка жак. Күмүштү бер атка бап, күлүккө тынчы болбосо, күмүшүн алып отко жак. Күйүмдүү тууган болбосо, күлө эле карап жатка жак.